Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Бұл жашоодо өйдө ылдый өтө көп болот. Себеби Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде адам баласын ушул кыйынчылыктын ичине жараткандыгын баяндаган. Бул кыйынчылыктардын бардыгы момундарды кыйынчылыксыз жерге алып барыш үчүн. Эгер иман келтирген эмес болсо, Аллах каалагандай жашабаса, бул кыйынчылыктар андан да көбүрөөк түгөнгүс кыйынчылыктарга алып барып коюшу мүмкүн. Жашоо өзү ушундай да. Кээде байкап калабыз, адам жашоосунда баштаган ишиңиз эч качан жүрүшпөйт. Эч бириңиз 2 болбойт, экиңиз 4 болбойт. Каяка чыксаңыз сизге кыйынчылык келе берет. Кудум эле бардык кыйынчылыктар, бардык жамандыктар сиз тарапта эле бет алып калгандай сезилип калат да. Ошол эмне себептен? Албетте, момун мусулмандын ишеницинде ушундай бул жашоодо эч нерсе кокусунан болбойт. Албетте, болуп аткан абал, болуп аткан учур, амал, болуп аткан нерселердин бардыгын кылуучу бир зат бар, ал Аллах Таала. Абу Зар радияллаху анху өзүнүн насааттарынын бирисинде айтат: "Хадира мруун ан тубгидаху кулубул муъминина мин хайсу ла яш'ур." Адам, момун адам этият болуп жүрсүн. Ал ойлобогон эле, ал билбеген жактан момун мусулмандардын жүрөгү бул адамды жек көрүп калуусунан. Бардык адамдар сизди жаман көрүп калса, бардык адам сизди көргөндө кабактары түйүлө берсе, бардык адамдар сизди көргөндө эле жаман сөздөр оозунан чыга берсе, лаанат оозунан чыга, ушул баардык эч кимге жакпайт бул нерсе. Бирок Абу Зар радияллаху анху айтат, ушундай болуп калуудан этият болгула деп айтканда, Абу Зар радияллаху анхунун шакирттери сурап атат: "Азирет, андай болуудан сактаныш үчүн биз эмне кылышыбыз керек?" деп айтканда, мунун себебин ачыктап туруп айтат: "Антахлуа бимаасиллахи", Аллах Таалага тоң моюндук кылына турган амалдар менен, күнөө менен жалгыз калып, ошол күнөөлөрдү жасап койсоң, натыйжасы ушул болот. Жалгыздыкта эч ким көрбөйт, бир күнөө жасап коесуң, 2 күнөө жасайсың, эч ким көргөн жок, билбейт, эч ким кабарда тапкан жок. Бир адамдарда сенин ушул иш кылышың тууралуу күмөн дагы пайда болбой тургандай жашырсаң дагы, Абу Зар радияллаху анху айтат, ушунун себебинен момундардын жүрөгүндө сага болгон жек көрүнүштү Аллах Таала салып коет. Элдер сени жаман көрөт, эмнеге жаман көрүп аткан экенин сен таппайсың, бирок ал акыйкатта белгилүү. Жашыруун жасаган күнөөңдүн себебинен Аллах Таала момундардын жүрөгүн сага тескери кылып коет. Бул жашоодо жалгыз жашай албайбыз. Биз бул жашоодо бирөөнүн атасы, бирөөнүн апасы, бирөөнүн шериги, бирөөнүн кошунасы, бирөөнүн ар кандай бир жаныбызда тегерек четте адамдар бар. Ошол адамдардын бизден ыраазычылыгы менен, ошол адамдардын биз менен болгон мамилесинин жакшы болуусуна жараша жашообуз бактылуу болот. Эгер ошол адамдар сизге жаман мамиле кылып аткан болсо, анда кыйынчылык, тарчылыкта жашап аткан болобуз. Ошол адамдардын жакшы мамиле, жаман мамилесин, алардын жүрөгүн башкарып турган Аллах Таала өзгөртүп турат биздин абалыбызга жараша. Ошол үчүн хадистердин биринде Абу Хурайра радияллаху анху айтат: "Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама: "Инналлаха иза ахабба абдан даа Джибриля факала инни ухиббу фуланан фаахиббаху." Аллах Таала бир пендесин жакшы көрүп калган кезде Жабреил периштени өзгөчөлөп чакырып туруп, Аллах айтат экен: "Жабреил, мен баланчаны жакшы көрдүм, сен дагы жакшы көргүн" деп. Аллах Таала өзүнүн бир пенденин кылган жакшы амалынан улам өзү жакшы көрүп калгандыгын Жабреил периштеге айтат. Жабреил периште Аллахтын өкүмүнө толук баш ийип, ал дагы ошол пендени жакшы көрөт. Андан кийинки болуп аткан иш: "Кала фаюхиббуху Джибрилу сумма юнади фис-самаи фаякулу инналлаха юхиббу фуланан фаахиббуху." Андан кийин Жабреил периште асманда периштелерге жар салып, жарыя кылып айтат: "Аллах Таала жер бетинде паланчаны жакшы көрдү, силер дагы ошол адамды жакшы көргүлөр." Фаюхиббуху ахлус-самаи сумма юдау лахул кабулу фил-арди. Андан кийин асмандагы периштелер дагы бул адамды жакшы көрүп калып, жерге дагы бул адамга кабул дегенин мааниси жакшы көрүү салынат. Тагыраак айтканда, жер бетиндеги кыймылдаган жаныбардын бардыгына сизге болгон сүйүү, сизге болгон жакшы көрүү, ошондой бир сезимдер салып коет Аллах Таала. Эми демек бизге адамдардын жакшы мамиле кылып аткан экендиги, бизге жакшылыктардын агып эле келип аткандыгы Аллах Таала бизден ыраазы экенин белгиси болот. Эгерде ошол адам ыймандуу болсо, кээде ыймансыз адамга дагы жакшылыктар келе берет, ыймансызды да баары жакшы көрө берет. Ал ыймансыздар үчүн истидраж деп айтат. Аллах Таала аларга учурда кичине мүмкүнчүлүк берип атат, бир убакытта өтө катуу азап менен аларды кармайт. Ошол эле хадистин экинчи тарабы бар. Иза абгада абдан, Аллах Таала бир пендени жаман көрүп калган болсо, даа Джибриля фаякулу,
Jabril perişten çakırıp durup aytat: "İnni ubghidu fulanan fa abghidhu." Men falançanı jaman gördüm. Falançadan narazı oldum. Sen dagı narazı bolgun. Fa yubghiduhu Cibrilu. Andan keyin Jabril perişte dagı oşol adamды jaman görüp kalat dagı. Summa yunadi fi ahli semai. Asmandagı periştelerden bardığına jariya kılat. İnnallaha yubghidu fulanan fa abghiduhu. Allah Taala falançanı jaman gördü. Siler dagı jaman körgüledi. Bayaqı istiğfar kılıp atkan perişteler teskerisinden hem lanat aytkanга ötөt oşol adamgaç. Bayaqı siz üçün jakşılık tilep dua kılıp atkan, jakşılık dualarınızga amin dep atkan perişteler hem teskeri dua kılat da. Andan keyin innallaha yubghidu fulanan fa'bghiduhu. Allah jaman gördü, siler dagı jaman körgüle dep aytkandan keyin qala fayubghidunahu perişteler bari bul adamды jek görüp kalat. Summa yudau lahul baghda'u fil ard. Andan keyin jer betinde uşul adam üçün jek görүү degen bir sezim bardyk mahluklardын jürögüne salıp koyulat. Anan oşol adamды bari jaman körө beret. Maktala turgan iş jasasa dagı bardygy jamanday beret da. Jakşılık kılsaňız hem uşun mundan da jakşı kılsa bolat ele da dep hiç kim razı bolboyt da. Eger jakşı adam bolup Allah'ты razı kılıp algan bolsoňuz, kiçinekey amalyňyz üçün negizi bir adamды egerde hadiste je ayatda je bir adam başka biröөнü uşu jakşı kişi degen bolsa, anın jamandygy jok degen maany kelip çykpayt bu ýaktan. Al jamandygy dagı var, birok jakşılıgy köpürök da. Allah jakşı görüp kalgan üçün oşol adamdын jakşı jagyn ele elge körсөтө beret da. Bir adamды jaman adam dep aytkandyk, oşol adamdын bir dagı jakşılıgy jok degen emes al. Anın jakşılıktary var, birok jamandygy köpüyüp ketken, Allah'a jakpay kalgan üçün eldin bardygyna bul adamdın jamandygy ele körüne beret da. Oşol üçün bul dünyadagi bizdin bayağı kelişpey atkandygybız, el menen tyş jaşay albay atkandygybız, biröler menen uruşa ketip atkandygybız, je bardygy bizge narazı bolup atkandygy alarda ayıp jok. Misal üçün bir adam sizdi tayak menen çabıp atkan bolsa, hiç kaçan tayakты jaman görbeýsiz. Uşu tayak jaman eken da, uşu menin başıma tiigisi kelip atdyr depçi. Sizdin jek görüşüňiz oşol adamda bolat. Jana uşul tayakты toktotuş üçün adamga kayrılas. Koy men urbay ele koy boldu. Men kayra kaytalabayım degende bir oşol işti toktotkonun hareketine. Oşol siyaktı öyle bizge kelip atkan kıyınçılıklar, biröөнүн açuu sözü, biröөнүн jaman sözü, biröөнүn muşu, biröөнүn tepkisin bardygy, bunun bari Allah Taala oşol nerse bizden narazı bolgondugy üçün eldin kolu menen, eldin butu menen uşuna bizge ziyan kelip atat da. Oşonduktan biz albatta Allah'tın jerinden başka jerge çıga albayбыз. Oşoga Allah'tın jerinde basıp жүрgөнübüzden keyin tınçırak, Allah razı ola turgan jerlerde, Allah Taala bizni maktay turgan, süyüp kala turgan işlerdi kılıp, uşunday jerlerde Allah bizni körүүnü Allah barızga nasip kılsın. Wa ahiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.